Туугандар, объездной чоң трассанын жээгинен 9 гектар айдоо үлүш жери шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Бардык документтери так, таза, колдо, көк китеби бар. Тагыраак дарегин айта турган болсок, туугандар, объездной чоң трассасы, Ак Бата конушунун светофорун жакшы билесиздер. Ошодон эле Келечек конушун көздөй киргенде 14-, 13-, 12-, 11-көчөдөн ушул айдоо үлүш жерине кирсеңиздер болот, туугандар. Ээсинин номерин экранга калтырып койдук, түз эле байланышып алсаңыздар болот. Чек араларын бир катар айта турган болсок, тетиги жыгач саткан жерден 40 метр бериден сиздердин чек араңыздар болот. Анан бул жак күн батыш тарабы болсо, тетиги камыштардан бери. Анан бул тарабы болсо, тетиги теплица системасы орнотулган, ошонун аркы бетинен чек арасы бар, ошодон бери сиздерге карайт. Анан бул жак жагы болсо, ошол тетиги машина турган жолго чейин да, туугандар. Ошол тараптан да центральный таза суу дагы тартылып өткөн, свет дагы тартылып келинген, туугандар. Анан бул жак жагында болсо теплица системасын ээси көчүрүп кетет, пустой жер сиздерге калат. Анан бул жагында кошумча ошол черешня бак дарактары дагы бар экен, малиналар дагы отургузулуптур. Анан калган жерине ушундай беде себилген экен, туугандар. Кыскасын айтканда, 9 гектар айдоо жери 1 гектарына 110 000 доллардан деп сатууга коюлду, туугандар. Ээсинин номери экранда турат, түз эле байланышып, баалашып алсаңыздар болот. Эгерде ошол көк китебин кызыл китепке алмаштырып, бизнес багытында кылып өзгөртө алам деген болсоңуздар, туугандар, ушул жерге алып туруп бир чоң торговый центр, бизнес центр же болбосо бир чоң базар куруп койгонго дагы мүмкүнчүлүк бар. 9 гектар жер, туугандар, ушундай. Баасын гектарына 110 000 доллардан деди, туугандар. Ээсинин номерин экранга калтырып койдук, түз эле байланышып, баалашып алыңыздар.